Мынакей, урматтуу Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, мына могул азыр түнөлүбүз, Камбар Ата 1ге тешилип аткан түнөл, ушу центральный жол. Мына түнөл тешип атабыз бул жерде. Техникалар могул. Балдар, рабочийлар бул жерде турат. 3 айдан бери айлыгыбызды ала элекпиз деп турабыз чогуу эле бул жерде. Өткөндө Кундузбек Сулайманов келди эле бул жерге. Келип алып, айлыгыңарды көтөрөбүз деди эле, ошо боюнча жок. Биз ушу Сулаймановду биз шайлаганбыз, мына округ, Кара Көл, Токтогул округу боюнча биз шайлаганбыз, ушу биздин көйгөйлөрдү угат деп атайын шайладык эле. Ошондо айлыгы жок болуп атат. Бүгүн директор келди. Келип алып айлыкты сурасак, айлык жок, кааласаңар иштен кете бергиле деп айтты. Ушуну кабыл алып коюңуздар, урматтуу бийликтегилер. Мына могул түнөл, мына эки щит катарында турат. Бүгүн айлык берилсе, эртең, кудай кааласа, ишке чыкмак элек. Айлык жок деп койду.